кыргыз Америкалық қызматташтық маселеси бүгін 24 төртүнчү бишкекте президент садыр Жапаровтың америка кошмо штаттарынын мамлекеттик катчысынын түштүк жана борбор азия иштери боюнча жардамчысы дональд Ло менен жолугушуусунда талкууланды мамлекет башчынын басма сөз кызматы билдиргендей садыр жапаров лунун кыргызстанга сапарын эки өлкөнүн мындан аркы алакасы үчүн жакшы белги деп баалады жолугушууда ортодогу кызматташтыктын актуалдуу маселелери жана артыкчылыктары боюнча пикир алмашуу болду президент өкмөт башчы акылбек жапаров жакында вашингтонго барып дүйнөлүк банктын жана эл аралык валюта фондунун жыйындарына катышып келгенин анда жетишилген макулдашуулар жана жашыл экономикага инвестиция тартуу тууралуу пландалган кызматташтык өз мөөнөтүндө ишке ашарына үмүттөнөрүн айтты кыргызстан чет өлкөлүк инвестициялар үчүн алдыңкы технологиялар менен заманбап өндүрүшкө таянып иштеген компаниялар үчүн ачык экенин белгиледи өз кезегинде америкалык дипломат кайрадан иш сапары менен кыргызстанга келип жатканына абдан кубанычта экенин билдирип кыргыз бийлиги сириядан элүү тогуз жаранын ийгиликтүү кайтарып алганы үчүн кубанып жатканын айтты жана бул багытта мындан ары да кызматташууга даяр экенин кошумчалады ошону менен катар дональд улуу акш кыргызстан менен экономикалык кызматташтыкты санарип экономиканы өнүктүрүүгө кызыктар экенин башка да багыттар боюнча мүмкүнчүлүктөрдү карап чыгууга даярдык бардыгын айтты лу жыйырма экинчи жыйырма жетинчи апрель күндөрү иш сапар менен кыргызстанда жана тажикстанда болору кабарланган бүгүн ал ошондой эле кыргызстандын тышкы иштер министри жээнбек кулубаев менен да жолукту